Эй, эмне кылып атасың дагы? Баардыгыбыз мурун кичинекейибизде сууга түшүп, апабыздан корккондо трусаны, шортикти ушинтип сыгып туруп деп ташка чаба элеңер. Анан дагы сонун нерсеси бар эле, баардык балдардын башынан өткөн да: сууга түшүп туруп, эки жак карап туруп, труса менен шортикти, айрыкча трусаны тоголок, тоголок, тоголок деп шыпырып туруп, тизеге чейин алып келип туруп, сыгып сыгып туруп, кайра көтөрүп туруп кийип кетип кала белең. Анан дагы карабасаң, дагы мынандай бар эле, баардыгынын башынан өткөн да: тартып койчу, брат, деп туруп, тартып тартып туруп, анан кургатып туруп кетип каласың дейт. Анан дагы үйгө кетип атканда кургасын деп трусабызды башыбызга кийип кой туруп, басып кетип каласың.